Бул Ансар Групп кооперативинин кеңсеси дал ушул кеңсеге үй алууну көздөп келген кардарлардын ар кандай суммадагы акчалай төлөмдөрүн алып, бирок бүгүнкү чейин убадалаган үйлөрүн алып берген эмес. Буга байланыштуу кооперативден жабыр тарткан 59 жаран Ош шаардык ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылган. Мындан улам Ансар Групп кооперативинин жооптуу эки жетекчиси кармалды. Азыр эми мен мына сотко кайрылайын деп атам, мен бияка жазып. Ошо мыйзам чегинде мен акчам эле берип койсо, алардан эч кандай мен доом деле жок. Ошол. Айбек Акматов тез аранын ичинде үй алуу максатын көздөп Ансар Групп кооперативине кайрылган. Аталган кооператив менен эки тараптуу келишим түзүлүп, алар 4 айда үй алып берүүнү убадалаган. Мындан улам Айбек Акматов 835 000 сом акча каражатын накталай төккөн. Сүйлөшкөнмүн. Силер кандай болуп атат, Иксан ушундай болуп калды эле десем, булар айтышты, бизде аркабызда акчабыз бар. Ошо менен биз эгер үй алып бере болсок акча төлөп коебуз деп булар алдаган да меничи. Андан кийин бул ошол менеджер, мен Самара деген менеджер алдагы мага ошол үй акча төккүчө мага 100 жолу 1000 жолу чалган да, мындай айткандачы. Келиңиз, үй аласыз, болот, иш жакшы кетип атат депчи. Аны ошону чалганда мен алданып калдым да меничи. Аталган кооперативден жабыр тарткандардын дагы бири Гүлкан Абдыжапарова. Ал автоунаага болгон муктаждыгын чечүү үчүн кооперативге 280 000 сом акчасын салган. Бирок кооператив келишимде көрсөтүлгөн убадаларын аткарган эмес. Мага 700 000 каржылаш керек эле. Мен айттым, мен каржылагандын кереги жок, өзүмдүн акчамды кайтарып бергиле. Договор боюнча биздин акчабызды төккөн сумманы, если алар каржылай албаса, закон түрүндө алар биздин услуганы дагы, өзүбүздүн основной сумманы дагы төгүп беришке, алар төгүп бериш керек эле. Анан ушул убакка чейин 1 сом да жок. Наоборот, ошо күндө бир жолу бардым, эки жолу бардым, алдап бизди жөнөтөт. Мына тургула, ана тургула деп ошо. Ансар Групп коммерциялык эмес керектөө кооперативине наразы болгон жарандар бир эле Ош облусунда эмес, Жалал Абад, Бишкек шаарларынан да кайрылгандар бар. Алар ортодогу түзүлгөн келишимдин аткарылышын күтүп, аяга арыз берүүгө аргасыз болушкан. Жалпы шаардык милицияга 59 жаран арыз менен кайрылган. Былтыр убада кылган үйлөрүн ала албаган, быйыл жазда убада кылган, жайда убада кылган үйлөрдү ала албай калгандыгына байланыштуу массалык түрдө ушул арыздар келе башлагандыктан биз бул жарандардын арызын терең кароо жана юридикалык баа берүү максатында биз Ансар кооперативинин республикадагы жетекчисин жана Ош шаарында куратарлык жасаган Ош шаарындагы жетекчисин чакырып, аны убактылуу кармалып жайга киргиздик 48 саатка. Бүгүн алардын баш коргоо чарасы Ош шаар сотунда каралып жатат. Ансар Групп коммерциялык эмес керектөө кооперативи 2021 жылы 3 майда каттоодон өткөн. Юристтердин айтымында кооперативге келген кардарлардын басымдуусу келишим менен толук таанышпайт. Мындан улам нааразычылык күч болорун билдирет. Клиенттердин өздөрүнүн чала сабаттыгынан, андан кийин экинчиси тез эле бүтүрө коебуз деп туруп өздөрүнүн мындай бир ач көздүгүнөн болуп атат да. Булар баягы келишимде бул ишканалар өзү кандай ишкана, мамлекет тарабынан буга көзөмөл барбы, жокпу, булар өздөрү үй салбаса кантип бизге үй алып берет деген суроолорду өздөрүнө биринчи бербей эле, буларда алынган жери тездик менен 1-2 айдын ичинде үй алып калабыз деп туруп, мүчөлүк взнос дагы төгүп атышат, андан кийин берген суммаларды да берип атышат. Кыргызстанда кооперативдер боюнча мыйзам чара күчүндө турат. Буга чейин Юстиция министрлиги кооперативдер жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоорун коомдук талкууга койгон. Бул боюнча мисалы кооперативдер толук маалымат бербей атат. Эгерде толук маалымат бере турган болсо, мындай юридикалык коллапстарга алып келбейт болчу да. Бул жерде да бир юридикалык коллапс, юридикалык хаос да бир болуп калып атат. Мыйзамда так көрсөтүлгөн. Кыргыз Республикасынын баш мыйзамында, Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинде, Кыргыз Республикасынын жаза процессуалдык кодексинде көрсөтүлүп атат. Эгерде жарандардын ортосунда кандайдыр бир келишим боло турган болсо, бул соттук тартипте, жарандык тартипте ишке ашыш керек деп көрсөтүлөт. Ал эми жогоруда болуп аткан иш-аракеттерде бул жарандык тартипте сотко доо арыз менен кайрылып, келтирген чыгымдарыны, ошол эле мезгилде материалдык чыгымдарын, моралдык чыгымдарыны, акча каражаттарын дагы толугу менен пайщиктер кайтарып алса болот.
Кыргызстанда юстиция министрлигинин маалыматына караганда 162 коммерциялык эмес турак жай курулуш кооперативи катталган. Булардын ишине байланыштуу 2 жылда 140 кылмыш иши козголгон. Буга чейин Ихсан кооперативине карата да кылмыш иши козголуп, анын жетекчиси камакка алынган. Жалпысынан келтирилген зыян 121 миллион 313 миң 950 сомду түзгөн. Алмагүл Байгызы, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.